Азырда бизде чарбада 250 тувар кой бар. Анан жылда ушул жылдын башында февраль айынын биринен төл башталат. Негизи бул гисар койлордун 100 башын Тажикстан Республикасына алып келгенбиз. Климаты биз менен бирдей. Местный койго караганда алдагы анча бул гисар породасына койлор жакшы бат эт алат. Төлдө да жакшы берет. Сүтү көп болгондуктан кооздары тез жетилет. Анан биздин Кыргызстандын шартына өтө ыңгайлашкан, тоолуу жерде жакшы жүрөт. Анан биздин местный койлорго дагы таза гисар кочкорду койсо, аябай төл жакшы түшөт. Ошентип асыл тукум кой кылышка аракет кылып багып атабыз. Азырда вот жылына биз 250 тувар кой, 50 токтуга 1000 пресс жыябыз. Анан кой кышы менен талаада жайылат. Биздин Кыргызстан шартына аябай жакшы, Кыргызстандын жайыттары кенен. Ошол үчүн ошол жазда алай калып чыгабыз жайында. Күздө кышкы жайыт, күзгү кышкы жайыты ошо баш булак айылында эле. Анан 250 койго күнүнө сол койго. Күнүнө где-то 80 килограммдан жем беребиз. Эки мал жем беребиз туу убагында. Марттын 15-ине чейин жем беребиз. Анан бооз убагында бир мал эле кечине жем беребиз. Анча мынчага касал болбойт бул койлор. Өтө чыдамдуу келет. 1 февралдан төл башталат бизде. Төл жакшы. Мына Аллага шүгүр бир да потеря жок. Эгиз туугандарды отдельно багабыз. Бирден туугандар бул жакта турат. Бирок бизге желательно бирден эле тууганы жакшы. Себеби козу аябай бат чоңоет, бат вес алат. Ненесин да кыйнабайт. Ушул негизи Кыргызстандын шартында 1 февралдан төл алган эң ыңгайлуу тоолуу шартта. Кудайга шүгүр, ийгиликтерибиз жакшы. Тоют эми бул азыр тууп аткан убагында эрте менен 200 грамм жем жейт. Кечинде 300 граммга чейин жейт. Арпа, мака. Анан чөптү эми примерно килограммга эсептегенибизде ушу 2-3 килограммга чейин жейт. Азыр тууп аткан убакта кеңири жем чөптү кеңири беребиз. Себеби коозу эмип, коозу тезирээк чоңоюш керек. Жылына 250 даже 270 чейин кооз алабыз. Азыр эми сатып атабыз, эркек коозуларын уруктукка сатып атабыз. Анан акча керек болгондо базарга чыгып эле сатабыз. Көбүнчө үйдөн алып кетет. Уруктукка быйыл Жалабатка саттык, Чоңалайга саттык. Кочкорлорду. Кочкорлордун, жакшы кочкорлордун. Анан 50% базарга эле сатабыз. Бирок базарга дагы эң кеми 10,000 сомдон сатабыз. Артык болсо 15,000 чейин. Солук кой, средний солук кой 30 килограммдан 40 килограммга чейин берет. Анан элиталар бар, алар 40 килограммдан 70 килограммга чейин таза эт берет. Биздин кочкорлор эми коозу убагында 30 килограммдан 40 килограммга чейин берет. Анан уже 2 тишке өткөндөн кийин, 1 жылдан өткөндөн кийин уже стабильно 50 килограммдын өдөсүндө берет. Кышында бул күзгү кышкы жайыт ушул жер болот бизде баш булак айылы. Октябрда алайдан келет, октябрдан апрелге чейин ушул жерде болот. Анан 4-5 ай алайда болот. Жүзү жергиликтүү местный койго ошол гисар кочкорлорду койсок аябай жакшы төл болот атышып. Барып постепенно гисарга айланат алдагы. Мына бул кочкорлордун бирөөсүн ал каштан светиндеги кочкорду Тажикстандан алып келгенбиз. Тиги карасын Казакстан Республикасынын Чимкент областынан алып келгенбиз. Каштанды былтыр алып келгенбиз Тажикстандан. Сомго 40,000 сомго сатып алганбыз. Ал караны да былтыр алып келдик. Сомго 100,000 сомго сатып алганбыз Чимкенттен. Буюрса төлдү аябай жакшы берди. Ушул кочкорлорду Кудай кааласа 2020 жылы дагы иштетебиз.